Пайгамбарыбыз айткандай, эмне экен эң жаман коротуу дейт. Эң жаман коротуу, акчаны үнөмсүздүк кылуу, жок кылуунун эң жаман жолу бул, субханалла, үйдү жанагындай жасалгалоо деп айткан. Жалаң үй жасалгалоо менен алектенүү. Жалаң, субханалла, карасаң, мода кубалагандар бар, дагы бир нерселер, ыраазы болбойт экен да. Мурунку шейхтер, мурунку уламалар, мурунку даанышман адамдар качан бирөөнү конокко чакырылса, ылдый карап барып дасторконун көрүп, дасторкондун өзүнүн алдындагыны көрүп, анан ошону жеп, сыйлаган нерсе дубасын кылып, анан чыгып кетишкен экен. Анан сыртка чыкканда кандай экен десе, жакшы тамак болду деп айтышкан да, жакшы тамак болду деп. Үй сүйүн сурап атам, кандай экен десе, ал меники эмес болчу, ошон үчүн көңүл бурган жокмун дешкен. Биз болсо, субханалла, эмне экен, үйүнө киребиз дагы, охо, мондайдан карап отуруп, монтип отуруп, өзүңдүн жашооңо нааразы болуп, күйүтпөй. Менде жакында бир окуя болду. Бир эки дос катышпай калыптыр. Анан эмне болду десе, баягы досу жакшыраак үй салып, жакшынакай жашоо менен болуп кеткен экен дагы. Анан эми эмне экен, баягы эле экөө сүйлөшүп, эй, досум, эмне болду десе, жок, экинчи сен менен катышпай эле кой дептир. Эмнеге катышпайм, кой, экөөбүз кичинекейден чогуу болдук десе, жок, сенин жашооңду көргөндө мен уялам деп айткан экен. Мен өзүмдүн жашоомо нааразымын. Ошон себептен сен меникине келбей эле кой, сен меникине киргенде, балким сенин оюңда бул кедей деген оюң бар деп, субханалла, ошентип баягы жаман ойдо баягы эки дос ажырашып кетиптир. Адамдар ушундай нерсе, бири биринин кылып аткан ишине, бири биринин жашоосуна, субханалла, жанагындай кызыгуу, ошону каниетсиздик менен эмне экен, азыр ушундай проблемага туш болот экен. Демек, эмне экен, ошол каржылоону мындай кереги жок болсо, экиден коротпой турган деңгээлде боло турган болсоң, мына, иншалла, сенде шүкүрлүк пайда болот экен, машалла.